күйөөм экөөбүз ажырашканбыз. Ал азыр үйлөнгөн. Ортодо 2 кызыбыз бар. Бербейм деп атат. Кайын журтум кандай кылсам болот? Көрпө төшөктүн жарым жартылайын берди. Калганын алып калды. Ушул жөнүндө толук маалымат берип койсоңуз Алла разы болсун. Эми Кудай Таалам ортоңуздарга ынтымагыңыздарды кайра күчөтсүн. Эси кеткен болушат, эрди катын урушат деген сонун макал бар. Анан Куранда да аят бар. Аслих байнахума, экөөнүн ортосун жараштырып койгула, элдештирип койгула деген аяттар бар. Ошол аяттардын негизинде дайыма ошондой эле Зейнеп энебиз дагы. Зейнеп энебиздин күйөөсү пайгамбарыбыз улам арыздана берет. Мен аялыма тең эмес экем, аялым башкача, даап барып сүйлөшө да албайм. Деңгээли такыр башкача аял. Ушуну эмне кылсам болот? Ажырашайын деп атам. Мен тең эмес экем аялыма десе, жок, жашай бер, баары сонун болот деп пайгамбарыбыз кайра жөнөтөт. Эми жашап кетсин деп. Анан болбой калгандан анан ким болгон? Ажырашкан. Анысыңары аял менен күйөөсү бүт нерсени жакшы жагына карап, жакшы жагына оодарып, жакшы жагын карап, мисалы күлүп жайнап жүргөн мүнөзү бар, же тамак аша өтө кенендик мүнөзү бар, же болбосо тазалыгы бар, же болбосо бир жароокерлиги, айкөлдүгү, кечиримдүүлүгү, сабырдуулугу, кыскасы аял күйөөсү аялдын ушул жакшы жактарын карай берсе, бара Кудай буйрса жакшы болуп кетет. Биздин эл Кудай Таала эмне кылган? Сүйкүмдүү, татынакай кылып жараткан. Таба эмес тобо, кээ бир элдерде бар билесиздер, биздин кемпир энелерибиз алардын кыздарына караганда да эмне келишимдүү, татынакай карыйт. Ошондуктан бул таба эмес тобо деп айтабыз. Эми ушул дагы Кудайдын берген бизге жакшылыгы деп билсек болот. Айтайыл дегенибиз, аял күйөөсүнө сый мамиле менен карап, бири-бирине жакшы көз караш менен караш керек. Анан негизи сеп берилгенде сиздин төшөк журкандарыңыз берилген болсо, толугу менен алышыңыз керек аны. Анан биз үй бүлө маселесине келгенде эч качан муну интернет аркылуу жооп бере албайбыз. Себеби дегенде такталбаганда толтура маалыматтар болуп калышы мүмкүн. Шариатта аял киши баш тартса эчтеке берилбейт. Эгерде күйөөсү баш тарткан болсо, анда толук мүлкүн эмне кылыш керек? Аял киши алыш керек. Аял киши баш тарта турган болсо, керек болсо, калынын дагы кайра эмне кылып алат? Төлөтүп алат күйөөсү, төлөтүп алган акысы бар. Себеби дегенде мен сени үйлөнүш үчүн калын бергем, андай кылгам дейт да, убактым кетти, өмүрүм кетти деп. Башында тийбей койушуң керек дегендей. Анткени аял баш тартып аткандыктан бул жерден. Эгерде күйөөсү жөндөн талак берип аткан болсо, бул биздин шариатта да ушундай, анан биздин салтыбызда да ушундай. Баягы илгери камчымды сүйрөп чыгып кетем дечкен, андан кийин сайыз убагында эмне болгон? Курткамды, анан бир чабадан кийимди алам, болду, башка эчтекеге тийишпейм, аялыма, бала чакама үйдү мен калтырам, өзүм чыгып кетем деп чыгып кеткен. Бул дагы даана эркектик мүнөз, эркектик сапат, эркектик сыпат деп эсептелет. Ошондой эркектерден болушубуз керек өзү негизи. Аял киши алсыз. Шариатта да ушундай. Аялдын далили менен күйөөсүнүн далили бирдей чыгып калса, шариат аял жака кичине оодарат. Себеби бул аял алсыз деп. Эгер албетте эркектин далили күчтүү болуп, аял алсыз болсо, анда эркектик алынат. Ушул жагын эске алышыбыз керек. Шариатта аялды эмне кылат? Өйдөлөп көтөрөт. Баягы пайгамбар хадисте келтиргендей, кимди сыйлайын десе, энеңе деп анан атаңа деп атпайбы. Бул деген сөз атаңды сыйлабай эле кой деген маани эмес. Эне алсыз, энеңди кара, сени 9 ай курсагына көтөрдү, 2 жыл эмизди, тарбиялады, чоңойту, тамагын берди, башка кылды, мерим төктү деген мааниде. Ушундай ислам дининде аял кишини өйдө көзөй көтөрөт. Жана ошондой эле бир аялды, андан төрөлгөн бала чаканы бактылуу кылып жашай албаган эркек эртеңки күнү элди бактылуулукка жетелей турган баланы кантип тарбиялайт? Ошондой элге кызмат кыла турган баланын ата энеси болгонго кантип даяр боло алат деген суроо пайда болот.